Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар? Гапыр Мадаминов агайыбыздын Устаттык өнөрү китебинен номер 51 сабак. Математика сабагынан Олимпиадага жана ЖРТга даярдануу боюнча сунуштар деген тема тууралуу маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Мугалим үчүн окуучуларды Олимпиадага даярдоо ардактуу иш жана жоопкерчиликти талап кылат. Окуучуларды Олимпиадага даярдоо үчүн эң биринчи мугалим өзү даярданышы керек. Өз предметтин ийне жибине чейин билсе гана мугалим ийгиликке жете алат. Номер 3 эксперименталдык гимназиянын ийгиликтери дал мына ушул акыл эмгегин маданиятын өздөштүрүүсүндө жатат. Окуучулар дагы, мугалимдер дагы АЭМди жакшы, толук өздөштүрүшү керек. АЭМ сабактарды жипке шуруп тизгендей кылып иреттеп берет. Математика сабагынан Олимпиадага жана ЖРТга даярданууда АЭМдеги төмөнкү темалар керек болот. Биринчи, суроо берүү маданияты, убакытты туура пайдалануу, китеп окуу жөнүндө, жакшы эстеп калуунун жолдору, өзүн өзү тарбиялоо өстүрүү жөнүндө, маселени оңой чыгаруунун жолдору, ойлоо операциялар жана башка темалар. Урматтуу угармандар, жогоруда айтылган темалар акыл эмгегинин маданияты китебинде бар. Ошондой эле биздин ушул YouTube каналыбызда дагы АЭМ китебинен жазалган бардык темаларды, видео сабактарды көрсөңүздөр болот. Олимпиададагы жана ЖРТдагы ийгиликтердин бардыгы агайыбыз Гапыр Мадаминовдун салымы абдан чоң. Себеби агай ар бир окуучуга, мугалимге даярдануу методикасын көрсөтүп, үйрөтүп келет. Көңүл буруңуздар, урматтуу угармандар, математиканы үйрөнүүнүн негизги багыттары жөнүндө сөз кылабыз. Биринчи, системалуу математикалык көз карашты, ой жүгүртүүнү калыптандыруу. Экинчи, математикалык ойлоо, көндүм жана ыкмаларды өздөштүрүү. Үчүнчү, ар бир класстарда өтүлгөн эң негизги өзөктүү темаларды бекемдеп, кайталап окуп туруу. Математикалык терминдерди өздөштүрүү, чоң бөлүмдү алаканда көрө билүү, формулалардан формуланы келтирип чыгаруу, кошумча математикалык китептер менен иштөө, тесттик тапшырмалар менен иштөө, математика боюнча логикалык маселелерди чыгаруу, графиктерди, чиймелерди, таблицаларды чечмелей алууга үйрөнүү, аныктама, аксиома, постулаттарды окуу, касиеттерди, теоремаларды пайдалана билүү. Мисал маселе иштегенде формуланы, аксиоманы, касиетти, теореманы пайдалана билүү. Кошумча адабияттарда даяр иштелген мисалдарды, маселелерди окуу жана түшүнүү. Схема, план, тезис, конспект түзө билүү. Математикалык энциклопедияларды пайдалануу. Анда эмесе, урматтуу угармандар, бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Математика сабагынан Олимпиадага жана ЖРТга даярдануу боюнча эң жакшы сунуштар, багыттар тууралуу маалымат ала алдыңыздар деп ойлойбуз. Бул текстти түзгөн номер 3 эксперименталдык гимназиянын математика сабагынын мугалими Ашурбаева Айсылуу. Көңүл бургандарыңыздарга чоң рахмат, саламатта калыңыздар.